Садыр Жапаров, саясаттагы 10 жыл, 5-чи бөлүм. Аттырып салалы дегенине менимче ошол тирешүүлөрү себеп болсо керек деп ойлойм. Бирок ошондой болсо дагы адам баласы мындай кадамга барбаш керек эле. 16 июнь күнү Бишкекке учуп кеттик. Ок тийип жарадар болгон балдар биз менен самолетто бирге учушту. Кансырап жаткан мекендештерибизди көрүп, заманам тарып бара жатты. Канча бир бийиктикте учуп баратып, өмүр менен күрөшкөн картинаны мен жеткире албайм. Эч кимиси көз жумбай, ооруканага жетип алса деп тилек кылдым. Бишкектин Манас аэропортуна келгенде, үйдө батыр жоодо жок болуп жүргөн чиновниктерди ошол жерден көрдүк. Жарадар болуп келе жаткан балдарды тез жардам чакырып салып берип, ооруканага жөнөтүштүн ордуна ошол эле жерден сурак кылабыз деп башташты. Ох жеп жаны кейип араң келе жаткан балдар кантип сурак берет деп ойлошконда жок окшойт. Урушуп жатып араң дегенде ооруканага жөнөттүрдүк. Түз эле республикалык штабка келип, гуманитардык жардам чогулта баштадык. Ошол жерден кыргыз элинин биримдигине ыраазычылыгыбызды билдирип коюшубуз керек. Заматта КамАЗ-КамАЗ гум жардамдар чогулуп калды. Бир ай бою түштүктө тынымсыз дары-дармек, тамак аш, кийим кечек жөнөтүп турдук. Мына ушуларды эстегенде өрттүн жалында алсыз болуп, кан жутуп турган элиме азда болсо жардам бериптирмин деп калам. Шайлоого үгүттөр кызуу жүрүп жатты. Атажурт партиябыздын түндүктө кадыр баркы абдан эле төмөн болуп туруп алды. Анткени Бакиевдин партиясы деп убактылуу бийлик КТР аркылуу байма-бай көрсөтүп турду. Буга себеп бар эле. Анткени Ак жол партиясында депутат болгондордун бир тобун партиябызга кошуп алган элек. Ак жол бажы бекетинен Алматыдан келе жаткан түрк бизнесменен 750 000 долларын кармап алышып, мына Атажурт партиясына Бакиев берип жибериптир. Кармап алдык деп күнү түнү дебей КТР кайталап турду. Ал акчасын түрк бизнесмен жигит соттун чечими турса да бүгүнкү күнгө чейин ала албай келе жатат. Себеби ошол кезде эле убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү сугунуп коюшкан экен. Мендеги маалымат боюнча СДПКнын шайлоо иштерине колдонуп коюшкан. Мыйзам боюнча андай акча түздөн түз казынага келип түшүп, талаш тартыш бүткөнгө чейин ошол жерде сакталып турушу керек эле. Бир тыйыны да түшкөн эмес. Ошентип партиябыздан төбөсү көрүнгөн түндүктүк саясатчылардын баары качып туруп алышты. Көлдүк төбөсү көрүнгөн саясатчы агаларыбыздын баарына кайрылдым. Биринчи ондукка коюп депутат кылалы, келиңиздер, мамлекет үчүн иштеп берели деп, бир эле жооп алам, силердин партия Бакиевдики турбайбы дешет. КТРдин берүүсүнөн кийин чындыгында эл кандай эмес, мындай деп ишендириш кыйынга турду. Кандай жалган маалымат болбосун, карапайым калк талдап отурбай, дароо ишенип алышат экен. КТРКнын бул кылыгы бүгүнкү күндө да уланып келе жатат. А чындыгында Атажурт партиясын 2006 жылы депутат болуп турган мезгилибизде түздүк эле. Бийликтин маалымат согушу күчөй берди. Түндүк үчүн биздин партия безгек партия болуп туруп алгандай болуп калды. Чүйдөн Мыктыбек Абдылдаевди чакырдык. Ал киши штабка келип, Акматбек Келдибеков үчөбүз көпкө сүйлөшүп олтурдук. Ал киши да кыйылып, эртең бир сүгүнү жообун берейин деп туруп алды. Бир маалда эмне кыласың да, макул кылчы, мен кеттим деп Акматбек Келдибеков кетип калды. Тизме боюнча мен биринчи турмак элем. Мыктыбек Юсупович, сиз баарыбызга баш көз болуп, тизмеде биринчи туруп бериңиз. Сизди биринчи коёлу дедим. Дароо макул болду. Биринчиликте Өмүрбек Сууаналиев байкебиз үмүт кылып турганбы, айтор болор болбос бир нерсеге таарынып башка партияга кетип калды. Кубан Кадыров күпүлдөп турган убак эле, ага кезигип калып, СДПКдан чыгып кетиптирсиң, биздин партияга 20 ичине коёл депутат болосуң десем, силер Бакиевчилерсиңер да, өтпөйсүңөр деп шылдын кылып, Акшумкар партиясына барып 20-дан кийинки тизмеге туруп алды. Марат Султанов Акматбек Келдибеков аркылуу биздин партияга кошулам деген оюн билдирди. Камчыбек Ташиев киргизбейбиз деп караманчак каршы болду эле. Акматбек Келдибеков экөөбүз 2 күн дегенде араң макул кылып Марат Султановду кошуп алдык.
Эртеси күн Акматбек Келдибеков Нарыман Түлеев менен сүйлөштү. Москвада экен, аны да арабызга кошуп алалы. Акча агылып келет. Бишкек шаары менен Нарын областын каржылайт. Ал жактарды оңой эле жеңип чыгабыз деди. Саясий кеңешке салдык. Жарымы макул, жарымы каршы. Каршы болгондор Бакиев менен атам деп сүйлөгөн видеосу бар. Эгер ошол жерин убактылуу беле КТРК аркылуу бир көрсөтсө, анда түндүктөн үмүтүңөрдү үзөй бергиле дешти. Макул дегендер. Каражат жагынан кыйналып жатпайбызбы? Эгер акча агылып келе турган болсо, кошуп алалычы дешти. Ошентип Нариманды да кошуп алдык. Бирок кийин жагында каражат жагынан бир тыйын жардам деле болгон жок. Эртеси күнү Азамат Кангелдиев келип, Чүй областын каржылаганга Мыктыбек Юсупович деди. Менде да акча жок, кыйналып жатабыз. Биз Динара Исаеваны Карабалта боюнча кошуп алышыбыз керек. Ал колунан келген жардамын берип жатат дешти. Талаш тартыш, ызычуу эле болуп жатып калдык. Анткени Данияр Үсөновтун жубайы эле да түштүк тарапка жооп берүүчүлөр бизге баары бир түндүктүктөр өзүңөр чечкиле дешти. Анткени Бакиевчилер деген кара пиар түштүк тарапка анча деле таасир бербейт болчу. Бирок түндүк тарапка терс таасир берип турган. Ошентсе да ары карап ыйлап, бери карап күлүп туруп кошуп алдык. Мына ушул себептерден улам Ак жол бажы бекетинен кармалып, убактылуу өкмөт жеп алган 750 000 доллар түрк бизнесмен акчасын Бакиев Атажурт партиясына берип жүрөттүр деген ушак маалыматка эл ишенүүгө аргасыз болдуго деп ойлойм. Чындыгында Кудай төбөдө карап турат. Бакиевтерден бир тыйын алган эмеспиз. Республикалык штабты жетектедим. Ар бир тыйынды эсептеп, эч нерсеге жеткире албай, эмне деген кыйынчылыктарды көрдүк. Кара пиар болсо баштан ашып кетти. Элибизде айтылгандай жебеген мантыгы акча төлөдүк. 2010 жылдын сентябрь айлары. Жогорку кеңешке 120 талапкерден турган тизме түзө баштадык. Шайлоочулардын санына жарашта калыстык менен Ош областына 25, Ош шаарына 6, Чүйгө 14, Жалабатка 14, Ысык Көлгө 10, Баткенге 10, Нарынга 7, Таласка 7, Бишкек шаарына 14, чет элде жүргөн шайлоочулардын санына жараша 13 орун бөлүп бердик. Мыйзамга ылайык тизмеде 30% аялдар, 15% башка улуттун өкүлдөрү, 15% жаштар болушу керек эле. Баары талаптарды так аткарышты. Бир гана Ош облусу боюнча Акматбек Келдибеков аткарбай туруп алды. Тизмеңди мыйзамга ылайык бер, болбосо башка областтардын тизмеси бузулат деп талап койсом, караманча каршы туруп, өзү каалаган кишилерди коюп алып, экөөбүз кызыл чеке болуп кете жаздадык. Жылдыз Жолдошова эжекебиз ортого түшүп токтотуп калбаганда, жакшы эле түшүндүрүп да айттым. Ахмат, бул жерде жалгыз эле Ош облусу менен шайлоо бүтпөйт. Бул шайлоо жалпы республикалык шайлоо. Баарына бирдей карайлы деп түшүнбөдү. Түшүнүп турса да жасагысы келген жок. Баштапкы берген тизмесин өзгөртпөй коюп, штаптагылар түнү менен уара болуп иштеп, анткени Бышкага тизме өткөрүүгө акыркы күн эле. Жалпы тизмени бузуп, жылыштырып, мыйзамга ылайыктап эртеси өткөрдүк. Ушул жерден 5 жылдан бери чай ичишип, дос болуп жүргөн досумдун өзүмчүл эгоист экенин биринчи жолу билдим. Адамдын чыныгы мүнөзү бийлик кызыкчылыгы талашка түшкөндө даана көрүнө баштайт экен. Шайлоонун шайтан оюндары башталып, таймаштар өзгөчө нукта жүрүп жатты. Атажурт партиясынын тизмесинде биринчи ондукта турган 10 кандидат. Республикалык шайлоо фондун каржылайбыз деп моюн калдык. Бул үчүн ар бирибиз ортого 100 000 доллардан таштамай болдук. Мындан сырткары 7 областы 7 лидер өздөрү каржыламай болушту. Ысык Көл областын Садыр Жапаров, Нарын областын Нарынбек Молдобаев, Чүй областын Мыктыбек Абдылдаев жана Азамат Кангелдиев. Талас областын Дастан Жумабеков, Ош областын Акматбек Келдибеков, Жалабат областын Камчыбек Ташиев, Баткен областын Арзыбек Бурханов, Ош шаарын Марат Султанов, Бишкек шаарын Жаныш Кудайбергеновтор моюнга алышты. Чынын айтышым керек, кандай гана шайлоо болбосун, көп акчаны талап кылат. Мыйзамда шайлоо фонду 50 миллион сомдон ашпасын деп жазылып турганы менен, практика жүзүндө 500 миллион сомдон жогору чыгымдаган учурлар болот. Мисалы, президенттик шайлоодо утуп чыккан талапкер эң аз дегенде 15 миллион доллар сарптайт. Ансыз өтпөйт, анткени шайлоодо ар бир кыймыл акчасыз бүтпөйт. Мен мекенчилмин деген агитаторго деле азыраак акча төлөп калсаң, баланча деген талапкер сага караганда көбүрөөк төлөп берип жатат. Ошого барып иштеп берем деп кетип калган учурлар көп кездешет. Ошентип агитация кызуу жүрүп баштаган мезгилде кайсы талапкер көп төлөп берет болуп жарыш башталып кеткен учурлар болот. Ушул шайлоолордо ар бир областка аз эмес каражаттар жумшалды. Алды чоң областтар, мисалы Ош областы 1,5 миллион доллар, арты Талас, Нарын 200 000 доллардан сарпташты.
Эл менен жолугушуу кызуу жүрүп жаткан мезгил, убактылуу өкмөт ата журт партиясынын лидерлерин ар бирин артынан катуу аңдууларды коюп, ар бир кыймылыбызды көзөмөлгө алып турушкан. УКМКнын кызматкерлери ар бир жолугушуубузду видео камерага тартып, ак үйгө жөнөтүп турушту. Дейлекте эл менен жолугушууда алар тараптан атайын даярдалып берилген. Бакиевди алып келе аласыңарбы деген суроосуна Камчыбек Ташиев, ооба, Бакиевди акыры биз алып келебиз деп жооп берип койду. Ушул жерден убактылуу өкмөттүн күнү туулуп жиберди. Лейлектен келген видео материалды убактылуу өкмөт мүчөлөрү бир кабинетке чогулуп көрүшүп, сүйүнгөндөрүнөн коньяк течип жиберишип, дароо эле КТРге жөнөтүшүптөр. Шайлоого 4 күн калган эле. Ушул жерден убактылуу өкмөт чоң ката кетирди. Эгерде бир аз күтө турушуп, шайлоого 1 күн калганда кетиргенде, ата журт партиясы түндүктөн өтпөй калат элек. Анткени Ташиевдин бул сөзүн КТРден көрсөткөндөн кийин түндүк тарапта партия ичинде катастрофа жүрүп кетти. Штабтарыбызда бир дагы агитаторлорубуз калбай, штабтарды жаап салып качып кетишти. Республикалык штабыбызга Эмилбек Каптагаев уюштурган 30 кишилер келишип, сыртта илинип турган баннерлерибизди сыйрып өрттөп салышты. Муну да КТРден тынбай көрсөтүп турушту. Булардын баарын Каптагаев телефон аркылуу башкарып турду. Таластан Дастан Жумабеков телефон чалып, кадимкидей эле жашыды. Камчыкенин бул эмне кылганы? Менин 30 эле балам калды, штабда отурам. Сыртта КАМАЗдар менен келип тегеректеп сигнал басып турушат, өрттөйбүз деп жатышат, эмне кылам деп. Ысык Көл, Нарын, Чүй областарына телефон чалсам, бир да штаб албайт. Баары өчөк. Республикалык штабта жалгыз өзүм калыптырмын. Мыктыбек Юсуповичке чалсам, Кудай жалга үйүндө экен. Дароо штабка жетип келди. Сыртта баннерди өрттөп жаткан 30 кишиге түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, акырын узатып жибердик.